2022-жылдын 1-мартынан тарта Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүндө жазгы чакыруу өнөктүгү башталган. Бүгүн, 2022-жылдын 9-апрель күнү, 36806 аскер бөлүгүндө Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн катарында мөөнөттүү аскер кызматын өтөө үчүн жазгы чакырылуучуларды тосуп алуу иш чарасы башталды. Аскер бөлүктө жаш жоокерлерди салтанаттуу түрдө аскердик оркестрдин коштоосунда бал борсок менен тосуп алышты. Силерге бир айга аскердик тартипти жана кандай уставдын негизги талаптарын бир ай мен жеткирип өткөнгө силерге дайындалгам. Карыпов, первый взвод, второй роты, второй взвод, второй роты, третий взвод, второй роты. Жаш жоокерлер Ош, Баткен, Жалал Абад облустарындагы топтоо пункттарынан келишти. Аларга аскердик бөлүк тарабынан жаңы аскердик кийим кечелер берилди. Ушул эле аскер бөлүгүндө жаш жоокерлерди кабыл алуу 13-апрелге чейин уланат. Канча эле? Аркасы, мына, көтөрдүңөр до концасына, до концасына, көрдүңөрбү? Көрдү, мында бүттөйсүңөр, мына. Аскер бөлүккө келген жаш жоокерлер Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн адаптация программасынын негизинде бир айлык саптык жана дене чыңдоо даярдыктарынан өтүп, аскердик ант беришет.